Саламатсыздар. Бүгүнкү жыйындын катышуучулары, урматтуу депутаттар, анда бүгүнкү комитеттин жыйынын баштасак, кворум бар, урматтуу депутаттар. Эки депутатыбыз азыр бир аз кармалып атабыз дейт, келип калат. Азамат Абдулладжанович доверенность мага берип кетиптир. Жүйөлүү себептер менен катыша албай. Анда урматтуу депутаттар, күн тартиби баарыңыздарга таркатылган. Күн тартиби негиз катары добуш коём, добуш берип койсоңуздар. Анда урматтуу депутаттар, азыр салык кызматы кат түрүндө кайрылыптыр. Күн тартибинде турган 3-чү маселе бул Кыргыз Республикасы менен эл өнүктүрүү ассоциациясынын ортосунда каржылоо тууралуу макулдашуунун долбоорун күн тартибинен алып коюуну суранды. Каршылык болбосо керек анда 3-чү маселени. Башка кошумча алымча жокпу? Анда күн тартибин толугу менен добуш коём, добуш берип койсоңуздар. Каршылык жок, баары макул. Күн тартибин бекитип алдык, урматтуу депутаттар. Күн тартибинде турган биринчи маселе бул Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаты Гаипкулов тарабынан демилгеленген Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына Кыргыз Республикасынын Улуттук банкы, банктар жана банк иштери жөнүндө, инновациялык иш жөнүндө, Кыргыз Республикасындагы лицензиялык уруксат берүү тутуму жөнүндө, Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө, Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору 3-чү окууда, урматтуу депутаттар. Баяндамачы Жогорку Кеңештин депутаты Гаипкулов Искендер Төрөбаевич. Анда урматтуу депутаттар, бул маселе боюнча кеңири биринчи, экинчи окууда талкуулаганбыз. Суроолор деле жок болсо керек. Аябай бүгүнкү күндө, бүгүнкү заманга талаптуу, керектүү мыйзам. Ошондуктан сунуш болуп атат. Доклады жок эле, суроосу жок, жооп жок эле, баардык суроолорду чечкенбиз дейт. Анда бир добуштан колдоп коюуну сунуш берип атат. Анда добуш коем, добуш берип койсоңуздар. Баары макул. Анда комитет төмөндөгүдөй корутундуга келет. Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору жактырылсын жана аны 3-чү окууда кабыл алуу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине сунушталсын. Рахмат. Бул маселе менен келгендер бара берсеңиздер болот. Күн тартибине кийинки маселе бул Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2019 жылдын 17 сентябрындагы 481 токтом менен жактырылган Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына Кыргыз Республикасынын салык кодексине, Кыргыз Республикасынын бузуулар жөнүндө кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору экинчи окууда, анан сунуш бар, урматтуу депутаттар. 3-чү окууда карап берүү боюнча баяндамачы экономика министри Мухамбет Санжар Турдухожаевич чакырылгандар. Бул жерде салык кызматы, министерство экономики, бардык тиешелүү өкмөттүн өкүлдөрү ушул жерде, урматтуу депутаттар. Анда баяндаманы Санжар Турдухожаевичке берсек. Урматтуу Салин Абдраевич, бизде бул контролдук баалардын минималдуу деңгээли, анан депутаттардын демилгесин экөөнүн кошуп доклад кылсам болобу? Боло берет. Урматтуу Салин Абдраевич, урматтуу депутаттар, сиздердин карооңуздарга Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2019 жылдын 17 сентябрындагы номер 481 токтом менен жактырылган Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзамдын долбоору киргизилүүдө. Бул контролдук баалардын минималдуу деңгээли, товарлардын наркын төмөндөтүү фактылары боюнча же Евразия экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттерден ташылып келүүчү товарлардын накта наркы тастыкталбаган учурда салык салуу базасын аныктоо максатында киргизилген. Муну менен бирге аталган механизм өз ара соодадагы тоскоолдук катары таануу маселеси Евразия экономикалык комиссиянын аянтчасында бир нече жолу көтөрүлгөн. Евразия экономикалык комиссиясынын кеңешинин өткөрүүнүн алкактарында 2018 жылдын 13 июлунда кыргыз тарап ушул маселе боюнча кайчы пикирлерди жоюу үчүн улуттук мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү демилгелене турганын белгилеп өткөн. Буга байланыштуу Евразия экономикалык биримдигинин товарларды импорттоого карата, ошондой эле Кыргыз Республикасына өндүрүлгөн товарларга карата контролдук баалардын минималдык деңгээлин колдонууну караштыруучу ушул мыйзам долбоору демилгеленген. Белгиленген маселе боюнча мындай демилгенин колдогон кесиптик бизнес ассоциациялар менен талкуу жүргөн жана алар тарабында колдоого алынган. Урматтуу депутаттар, ошону менен бирге Жогорку Кеңештин депутаттары COVID-19 коронавирус инфекциясы пандемиясынын жана жарыяланган өзгөчө абалдын шартында Кыргыз Республикасынын жарандарын жана ишкер субъекттерин колдоо максатында аталган мыйзамдын долбоору төмөнкүдө өзгөртүүлөрдү киргизүүнү сунуш кылышкан. Алар
Бул биринчиси 2020 жылдын 1 апрелинен 1 октябрына чейин салык төлөөчүлөр ал жеткис күч жагдайлардын натыйжасында салык төлөөчү зыян тарткан учурда салык төлөөчүдө карыздар пайда болсо жана жабылбаса 1 жылдан ашык эмес мөөнөткө банктын кепилдиги тууралуу документти бербестен эле бөлүп төлөө же кийинкиге жылдыруу жөнүндө арызын бере ала турганы. Экинчиси ишкердик субъекттери үчүн салыктык отчетторду берүү мөөнөтүн 2020 жылдын 1 июлуна чейин узартуу. Үчүнчүсү 2019 жылдын жыйынтыгы боюнча жеке жактардын жана жеке ишкерлердин бирдиктүү салык декларациясын берүү мөөнөтүн 2021 жылдын 1 апрелине чейин узартуу. Төртүнчүсү 2020 жылдын 1 июлуна чейин салыктык милдеттемелерди өз учурунда аткарбагандыгы үчүн салыктык санкцияларды жана туумдарды колдонбоо. Бешинчи акционердик коомдордун жалпы жыйындарын өткөрүүнү узартуу. Алтынчысы COVID-19 коронавирус пандемиясында Кыргыз Республикасынын ишкердик субъекттерин жана калкын колдоо боюнча чечимдерди кабыл алуу үчүн ыкчам чара көрүү максатында ушул мыйзамдын долбоору менен ал жеткис күч жагдайлары пайда болгондо Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө төмөнкүдөй мыйзам ченемдүү укугун киргизүү сунушталууда. Бул А. Салыктык жана салыктык эмес карыздардын суммасы боюнча бөлүп төлөө же кийинкиге жылдырып берүү. Б. Кыргыз Республикасынын мыйзамдарында каралган ставкалардын алкагында салык жана салыктык эмес ставкаларды өзгөртүү. Ошону менен жеке ишкерлерди камсыздандыруу төгүмдөрүн төлөөдөн бошотуу. В. Бул салыктык отчетторду берүү мөөнөтүн узартуу. Жана кийинкиси салыктык эмес жана камсыздандыруу төгүмдөр милдеттемелерди өз учурунда аткарбагандыгы үчүн санкцияларды жана туумдарды колдонбоо. Кийинки жетинчи сунуш бул ишкердик иштерди жөнгө салууга багытталган ченемдик укуктук актылардын долбоорлору жөнгө салуучу таасирин айырбы деп коет. Ошону талоого жатпай тургандыгы, жеке жана юридикалык жактарды жөнгө салууга багытталган ченемдик укуктук актылардын долбоорлору коомдук талкууга алуу 30 күндөн аз болушу мүмкүн экендигин сунуш кылынууда. Жана 8-инчиси бул мыйзамдык деңгээлде чечимдерди ыкчам кабыл алуу максатында социалдык экономикалык жагдайларды турукташтыруу боюнча мыйзамдардын долбоорлорун 2 жана 3 окууда карап чыгуу караштырылган Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин регламенти жөнүндө мыйзамына өзгөртүү киргизилүүдө. Урматтуу депутаттар, аталган колдоо чаралар Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына киргизиле турган өзгөртүүлөрдүн биринчи пакети болуп саналат. Мындан тышкары өкмөт тарабынан калкты жана ишкер субъекттери колдоонун башка чаралары каралууда. Алар Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн кийинки өзгөртүүлөр пакети менен киргизилет. Жогоруда баяндалгандардын негизинде аталган мыйзам долбоорлорун колдоп берүүңүздөрдү суранам. Рахмат. Анда урматтуу депутаттар баяндаманы уктуңуздар, анда суроо жоопко өтсөк. Сөз берүү үчүн Паркат Разымовичте. Вопрос такого характера. Что будет браться за основу при определении стоимости отечественного товара? Цена товара, определяемого госагентством антимонопольного регулирования, или цена аналогичного товара, установленного в стране-импортере? Спасибо, Пархат Разымович. Это вопрос по минимальному уровню контрольных цен. Это будет приниматься цена, определяемая государственным антимонопольным агентством антимонопольного регулирования. По ценам, которые, допустим, у нас не производят, но завозятся, будут браться средние биржевые цены на дату выпуска или среднебиржевые цены. Понятно. Еще вопрос такого характера. На какой определенный срок правительству могут представляться освобождение по налогам и неналоговым поступлениям? В случае долговременного представления освобождения от уплаты налогов за счет каких источников правительство будет выполнять обязательства по социальным выплатам?
Уважаемый Пархат Разымович, речь идет об отсрочке и рассрочке налоговых платежей, а об освобождении речи не идет. В самом кодексе, действующем кодексе то же самое. Есть отсрочка, рассрочка сумм налоговой задолженности или отчетных данных, но о сроках уплаты речь не идет. И в данном законопроекте то же самое. А в правительстве имеется резерв по случаю долговременного представления освобождения по неналоговым сборам? Пархат Разымович, да, очень интересный вопрос. Безусловно, правительство прорабатывает все варианты. Дело в том, что есть риски не до поступления в бюджет со стороны налогов, в связи с чем есть риск возникает по покрытию определенных социальных выплат. На сегодняшний день правительство активно проводит работу по поиску данных средств. Мы встретились с партнерами по развитию, которые готовы оказывать помощь на выплату социальных обязательств правительства. И еще один вопрос. В каких странах партнеров ЕАЭС им применяется аналогичный механизм минимального уровня контрольных цен? Ну, сейчас в странах Евразес такого механизма пока не используют, но Республика Казахстан намеревается использовать такой механизм в последующем. Еще последний у меня вопрос такого характера. Как отразится принятие рассматриваемого законопроекта на стоимость товаров, производимых на территории нашей республики? Она никак не отразится. Мы предварительно встретились со всеми бизнес-ассоциациями заинтересованными. Они полностью поддержали наш вариант законопроекта. Спасибо большое, я поддерживаю законопроект. Очень нужный и своевременный. Спасибо. Урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөттүн мүчөлөрү, эми шартка байланыштуу кыскача суроо берип, жоопту да кыскача берсеңиздер, а? Анда сөз Дастан Далабаевичте суроо беришин. Санжар Трудоводевич, у меня один вопрос. Вот по поводу сейчас цены. Вот, мы делаем минимальный уровень контрольных цен, правильно же? Вот смотрите, цена, которая товара продается вне торговых сетей и в торговых сетях, она разная, вы это знаете, правильно же? В торговых сетях есть НДС. И вот уже ко мне обращаются те же торговые сети, они говорят, ну а как нам потом, вот вы говорите, ниже этой цены нельзя, точнее выше этой цены нельзя продавать. А мы-то продаем с налогами, а они берут в свою очередь у других поставщиков, они же не производители, они говорят, как мы можем минус себе работать. И здесь вот идея была, может быть, тоже отечественные производители всю цепочку от НДС освободить. Как вы думаете? И в торговых сетях тоже. Ну, сейчас в действующем механизме определения минимального уровня контрольных цен ГААР берет, антимонопольный орган берет информацию с налоговой инспекции, с Нацстаткома. А в свою очередь эти органы, они берут эту информацию, это в основном розничные цены. Поэтому мы и предлагаем, чтобы здесь рассматривались цены производителя, где мы изменяем механизм, или биржевые цены, которые есть на бирже. Биржи на определенные виды товаров. А какая биржа, о какой бирже речь идет? Ну, на каждый вид, допустим, на сахар есть биржевая цена, на муку есть биржевая цена. На те продукты, которые нет биржевых цен, то ГААР берет средние оптовые цены. Средние оптовые цены и минус там 10%, по-моему, минус 20% это транспортировка. Не, но вы сейчас понимаете, что у торговых сетей есть такая проблема. Во-первых, товар доставить, его купить подешевле и продать таким образом, чтобы включить налог и еще хоть что-то, хоть, не знаю, 1% какой-то маржи туда заложить. Ну, я не знаю, вы подумайте о том, чтобы тоже от НДС освободить товар отечественного производителя, даже который реализуется через торговые сети. Давайте мы Законопроект такой есть, он у вас, я его инициировал, он у вас сейчас на рассмотрении. Да, мы ее рассматриваем, Дастан Абаевич. Давайте мы ее в рамках, возможно, второго пакета мы ее рассмотрим. Все хорошо.
Анда сөз суроо берсин Элвира Жабалбековна да. Рахмат. Урматтуу Минэконом, интернеттен келген ишкерлерден бир суроону сиздерге берет элем. Минэконом и налоговая службага. Азыркы учурда, несмотря на карантин, бухгалтерлер деген за справками импортерами ЕАЭС, за номерами счет-фактур и за другими справками налоговыйга вынуждены ходить, но из-за карантина полный запрет и справки с места работы уже не действуют с сегодняшнего дня, потому что ужесточение идет. Ошону электронный онлайн кыла аласыздарбы? Урматтуу Элвира Жабалбековна, Мындай кабинет налогоплательщика киргизип, онлайн, электронно, отсканированный, ошону скан менен кылса болот да, азыркы эми цифровизация заманда. ыкчам түрдө биз ошону жасап атабыз азыр фискализация тармагында. Азыр ошо налогоплательщиктер через личный кабинет кирип ошол справканы алса болот. Справка 60 күнгө берилет. Мурдакы справка боюнча отчетту тапшырып налогун төлөгөн болуш керек. Ушундай Ну, шарт. чтобы пешком никто не ходил в налоговую, мындай, Через личный кабинет алса болот. азыр болот уже, да? болот. Ага, все. Мурдакы салыгын төлөш керек, дагы айтайын, мурда справка алган да, 60 күнгө алган. Отчетун тапшырып налогун төлөгөн болуш керек. Условиясы ошондой. Так, түшүнүктүү. Эми жооп так болушат да. Экинчи, пособие по безработице на сегодняшний день суммасы канча? Минэконом. Өкмөт. 500 сомго чейин. 500 сомго чейинби? Аны азыр такташ керек Минсоцтруданы. Мен азыр так айта албай атам, бирок маалымат боюнча 500 сомго чейин. Бул суроону эмнеге сизге берип атам, Санжар Турдуходжоевич? Прогноз МСБ, сколько банкротств будет в ближайшие, если дагы 1-2 ай продлится карантин, мындай прогноз жасалды беле? Ооба. Анткени мына бүгүн президентибиз айтып атат, күнүмдүк турмуш кылган адамдарыбыздын саны көп. Ошолорду да кам көрүш керекпиз депчи. Анда безработица пособияны деген кандай карайсыздар деп суроо берип атат да. Элвира Жабалбековна, уруксат этсеңиз мен жооп берип коеюн. Бүгүнкү күндө катталган жумушсуз жарандар 156 миң адам, бул Минсоцтрудтун маалыматы боюнча. Анан ошо биз дагы түшүнүп атабыз, азыр жумушу жок калгандар, баягы чогулткан каражаттары жок, ошондуктан баягы күнүмдүк оокат менен кылып жүргөн жарандардын саны мындан да көп деп муну түшүнүп атабыз. Ошондуктан биринчиден азыр Матрезерв тарабынан 10 миң тонна буудайга разбронированияга чечим кабыл алынды. 28 мартта өкмөттүн буйругу чыкты. Анын ичинен четинен таралып баштады, могу Бишкектин тегерегиндеги жанагы жыл массивтерге. Бул да жумушундан ары улантылат. Андан тышкары азыр продуктовый пакет түзүү боюнча иштер башталды. Ал продуктовый пакетке негизги 5-6 азык түлүк позициялары кирип атат. Анын ичинде кумшекер, суу май, күрүч, ун, макарон, чай, картошка, ушундай сыяктуулар. Анан бир пакетте бир Эркин Шамшудинович, азыркы күндө соц тармактарды ачсаңыздар, жарандар жеке мындай группаларга биригип алышып, акча чогултушуп, кичи группалар менен ошондой нерселерди мамлекеттен жардамды келет деп атпайсызбы? Ошондой жардамдарды таратып жүрүшөт. Биринчиден чоң ыраазычылык ар бир жараныбызга. Ушундай кырдаалда мамлекеттин мындай эми никто карантинди күткөн эмес да, мобилизация жардам бергенсиздерге чоң ыраазычылык. Бирок ошол группалардын иштери кандай болот? Биз пландаштырылган иш боюнча жанагы продуктовый пакеттерди түзүп туруп, бул продуктовый пакеттерге бюджеттен каражат бөлүнөт. Андан тышкары биз ири бизнеске кайрылалы деп атабыз, алар дагы демилге кылса деп. Анан донорлордон дагы гум помощь катары бул продуктовый пакеттерге каражат суралып атат. Анан жергиликтүү бийлик менен ошол Домком квартальный акимчилик, мэрлер, губернаторлордун күчү менен ошо тизмелерди түзүш керек. Анткени жанагы Минсоцтрудтун тизмесинде баары эмес, а жерде бир топ жарандар, муктаж болгон жарандар ал тизмеге кирген эмес. Ошондуктан жанакындай жергиликтүү бийлик менен тизмелерди түзүп, анан ошондой. То есть бул бюрократия азыр дагы 1-2 жумага узарат экен? Жок. Ыкчам. Бул ыкчам мына ушул жумада баштала турган иш. Анда жарандардын да жумуштарын баарын бириктире турбайсыздарбы, бир направлениемен баары биригип иштейсиңерби ошондо? Ооба. Дагы бир суроо, без налоговый кредиттин азыр порогу канча? 50 миң сомбу?
Ой, без залоговый кечиресиздер. Залогсуз кредитте азыр кандай суммада берилет? Просто Нацбанкты көрбөй там, орун басарлар барбы? Жокпу. Без залога азыр канча берилет? 50 000 сом берилет деп мага айтып Мен атышат. маалымат берип коеюнбу? Барбы? Менде бар маалымат боюнча ар кандай банктарда ар кандай порогдор коюлган, орто эсеп менен алганда где-то бир 200 000 сомго чейин. Сиз 200 000 сом деп эметип атасыз, кичи бизнеске деген патологу 50 000 сом. Ошону мен суранат элем, кичи бизнеске без залоговыйдын порогун көбөйтүп туруп, анан пени штрафтарды, жанакы азыр Нацбанк туура кадамдарды киргиздирип атпайбы, ошолорду бул малый бизнестин без залоговый кредитине да мындай тиешеси болсун деп суранат элем да. Порогун чоңойтсоңуздар. Потому что без совсем малый бизнесте, эгер кредитный история эчтекеси жок болсо, максимум 50 000 сом берилет экен. Азыркы учурда эгер дагы карантин мына дагы бир айдай узарып калса, мен ойлойм, бул уже суммаларды деген көбөйтүш керек да, бир эмес 2 эсе көбөйтүш керек да. Эске алабыз. Всё, рахмат. Рахмат, урматтуу Саладин Абраевич, урматтуу коллегалар. Только на русском, поэтому я на русском комментарии дам, языке, по тексту. Я думаю, правительство должна быть две задачи. Первое – это борьба, чтобы вирус все-таки не распространялся и не было критичной нагрузки на здравоохранение. Все мы переболеем этим вирусом, поэтому без паники надо будет первую задачу вот такую решать. И вроде вы решаете это хорошо. Второе – это спасение нашей экономики. Вот с этой задачей, по-моему, правительство, вы не работаете вообще. Уже какой день мы просим, чтобы вы опубликовали антикризисный план мероприятий по спасению экономики. 52% нашей экономики – сфера услуг и торговли, которую вы собираетесь ужесточить еще дальше. И мы здесь вас поддерживаем. Но вторую задачу – как спасти этих всех людей, и их экономику, от голода, как людей спасти, мы ничего не видим. Рекомендации, разработки, пожелания, обращения. Надо прекращать эти все мероприятия. Почему вы второй пакет вы собираетесь сделать? Почему одним пакетом вы не заносите в парламент все ваши мероприятия? Россия прекратила банкротство всех своих предприятий на всей территории России по каким-либо любым причинам. До конца года не будет никаких банкротств. Почему вы это не предлагаете сейчас? Где? Я здесь не вижу в пакете законов, который у меня здесь лежит. Я сейчас же только получил. Поэтому, уважаемые коллеги, вторую задачу вам надо работать день и ночь и внести в Жогорку Кеңеш. Все просят, что мы будем делать. Мы не можем ничего ответить, потому что за экономику отвечает правительство. По Конституции социально значимую экономическую программу по выходу из этого кризиса вы обязаны утвердить в Жогорку Кеңеш. Поэтому прошу, если оно у вас есть, завтра внесите в Жогорку Кеңеш. Если нет, то послезавтра внесите. И мы должны четко людям показать и доказать, что правительство, парламент, президент не останутся в стороне. Будет борьба за каждое рабочее место. Такая же борьба, как за каждого, чтобы человек не заболел, идет борьба у нас сейчас. Сейчас должна быть идти каждый день борьба за то, чтобы сохранить рабочие места. Я пока этого не вижу, уважаемые коллеги. В социальных сетях одни только пожелания, каждый гражданин хочет помочь, каждый выдвигает идею, а вашей программы я не вижу, уважаемые коллеги. Поэтому у меня просьба, если есть у вас эта программа, вы можете мне озвучить его, дать письменно. Я просил у премьер-министра, я у вас прошу. Где этот пакет? Где фонд по спасению нашей экономики? Не по оказанию помощи по борьбе с коронавирусом, а фонд, где сосредоточены деньги, сопоставимые с экономикой нашей страны. Есть ответы на этот вопрос? Да, разрешите, да, Ахмед Александрович? Да. План первоочередных мер правительства по снижению негативного влияния на экономику из-за этой ситуации вчера утвержден. Вчера в 4 часа премьер-министр озвучил. Здесь план включает в себя 30 мер, в том числе есть мера по введению временного запрета на проведение процедур банкротства предприятий до 1 января 2021 года.
этот план мы можем представить. Относительно фондов, в плане предусмотрено привлечь два источника, мы здесь видим, для формирования фонда поддержки бизнеса. Первый источник – это привлечение средств РКФР, временно свободных и размещенных в ценных бумагах эмитентов Российской Федерации. В ближайшие дни будет направлено письмо в адрес российской стороны. И второй источник мы видим, мы сейчас ведем переговоры активно с донорами, мы планируем их средства привлечь для создания специальных механизмов льготного финансирования. Вот вчера первые переговоры с ЕБРР состоялись. Уважаемый Юрий Константинович, вы прекрасно знаете, что такое свод-анализ. Премьер-министр озвучил приблизительно потери бюджета. Я считаю, вы должны остановиться на 18 миллиардах, сохранить темпы 2019 года и перестать пугать людей, что у вас будут потери 28 миллиардов. У вас есть какие резервы, что я вам показал эти источники. На эту сумму сократить расходы, это первое. Второе, вам необходимо нам предоставить расчеты потери нашей экономики. Исходя из этой суммы, нам будет уже понятно, какой фонд нам создавать. О свободных средствах РКФР, это 220 миллионов, которые в России лежат, да? Когда вы будете их возвращать? Мы вот завтра-послезавтра собираемся направить письмо руководству Российской Федерации, и параллельно мы включаем в повестку межправкомиссии российско-кыргызской. Нет, вам надо провести экстренное заседание Совета директоров этого фонда и принять решение, чтобы эти деньги были в Кыргызстане. Зачем просить? Кого вы собираетесь просить? Совет не решит, так, там нужно через руководство. Если ну, хотя бы с нашей стороны какие-то действия надо будет сделать. Я просил в письменном виде правительства рассмотреть вопрос запуска программы количественного смягчения, чтобы задействовать международные резервы Национального банка. Что делается в этом направлении? Там тоже порядка на 200 миллионов я просил выпустить ценные бумаги и направить в фонд поддержки экономики Кыргызстана. Относительно расчетов сейчас с Минэкономом готовится, Акулик Сумекович. И расчетные потери экономики, они были вообще готовы где-то в конце января, но вот поскольку ситуация резко изменилась, сейчас эти расчеты актуализируются. И вот говоря насчет второго пакета, у нас есть два сценария. Один сценарий – это вот текущий сценарий, который предполагает, что мы в короткое время купируем эту проблему и уже будем работать над оживлением и восстановлением экономики. Второй сценарий, он более консервативный. И вот этот второй пакет, он с учетом этого разрабатывается. Там уже более кардинальные меры. Уважаемые коллеги, диагноз поставлен по коронавирусу, поэтому все понимают, что делать, как делать, и все граждане, в том числе мы, депутаты, вас полностью поддерживаем. В экономике вы не ставите диагноз. Страна импортируемая, полностью зависима от импорта. Вы хотите ввести контролируемые цены. Здесь у меня, вот по тексту этого закона, тоже письменно я вам передам, уважаемые коллеги. Все, что связано с покупкой на доллары, должно быть связано с учетом курса на доллар. А потом перевод на нашу сумму. Понятно, да? Вот газ мы покупаем, мы формулу в свое время, Санжар Турдухаджоевич знает, мы ввели формулу, по которому цена в зависимости от доллара менялась, вне зависимости от правительства, от наших граждан. Если бизнесмен покупает за доллар, привозит к нам и продает за сумму, как мы можем контролировать их цены? Не будут же они каждый день бегать к вам в правительство за каждым изменением курса доллара. Все, что связано с импортом, вот так надо сделать. Второе, уважаемые коллеги, об отмене каких-либо налогов пока не идет речи. У нас более 85% только живем за счет налогов, но их отсрочить, перебросить всю отчетность, уплату налогов, включая налог на недвижимость, землю и все остальное, на 3-й, на 4-й квартал мы обязаны. И здесь надо дать право налоговой инспекции на местах. В старой редакции, вот Кавыл Кушпакович знает, у нас была в старой редакции возможность начальника налоговой инспекции района
там до 200, до 500 тысяч самов, он мог сам предоставить отсрочку. Область там подальше. И директор налоговой на ограниченный срок, на неограниченную сумму. Такую возможность я вам предлагаю здесь не за правительством закрепить. Вот сейчас мы изменения берем, а сразу же передать налоговой инспекции. Уважаемые коллеги, меня, наверное, здесь поддержат. Вот статья, сейчас я точно скажу, 29-я, да, непреодолимые силы. Вот вы все замыкаете на правительство. Я хочу, чтобы правительство сразу же передало республиканской налоговой инспекции. Если надо, в этом давайте юристы сейчас поработаем, и мы передадим это право налоговой, чтобы на всей территории Кыргызстана это могло идти дальше. Потом по тексту, уважаемые коллеги, вот по второму пункту. Правительство Кыргызской республики в случае возникновения обстоятельств непреодолимой силы и дальше, и вытекающих из-за этого последствий. Чтобы потом не получилось, режим чрезвычайного положения мы убрали, и все. Налоговая уже не может предоставить отсрочек, не может там что-либо делать, поэтому я попрошу здесь вот это слово вписать. И вытекающих из-за этого последствий. У каждого бизнеса последствия будут разные. У малого бизнеса до 5 миллионов самов, они через 2-3 месяца придут в себя. У другого через 5-6 месяцев, а третий бизнес, он может только через 2-3 года прийти в себя. Поэтому вот эти все моменты, чтобы каждый раз вам не прибегать в парламент, надо дать право налоговой инспекции и правительству. Конечно, вы будете контролировать, но это право надо дать, я думаю, надо налоговой инспекции. И дальше, если бизнес попросит отсрочку и в течение 10 дней ему никто не ответил, будем считать, что отсрочка получена. Метод гильотины должен сработать. Налоговая инспекция, я попрошу очень внимательно к этому отнестись. Если они оформили электронный вариант, пришел к вам, и вы не ответили в течение 10 дней, отсрочка получена. Я настаиваю, уважаемые коллеги, что вот такой автомат, если вы поддержите, дисциплинировать налоговую инспекцию. Если они возражают в течение 10 дней, свои возражения должны дать. Спасибо. Я сейчас только получил документ. Я попрошу в конце тоже одно выступление. Рахмат Акылбек Сенбекович, кейинги сөз Никитенко Наталья Владимировна, да? Рахмат. Уважаемые коллеги, действительно, в режиме чрезвычайного положения собираемся. Я просмотрела недавно предоставленный пакет документов. Конечно, сейчас много вопросов, я согласна с коллегами, да, по работе, по тому, насколько эффективно, вообще дееспособно работает и штаб, и правительство, и комендатура. Есть ряд вопросов по взаимоотношениям между штабом и комендатурой. Вот на те же экономические процессы, доставку продуктов, да, на деятельность тех или иных предприятий очень серьезно влияют определенные ограничения и проволочки с получением пропусков. По этому поводу за несколько дней ситуацию попытались урегулировать. Сейчас информация идет о том, что электронные пропуска будут выдаваться, но я хочу уточнить сейчас, на каком этапе данная работа, поскольку это жизненно важная доставка, да, и медикаментов, и продуктов, мы понимаем, это вопросы жизнеобеспечения экономики, вообще деятельности населения, но тем не менее часто мы упираемся в простой такой вот как бы солдафонский подход, поэтому этого очень важно избежать. Как у вас идет координация между правительством, штабом и комендатура, и как решается ситуация с пропусками для тех предприятий, для волонтеров, которые доставляют продукты, лекарства, и для юридических лиц? Наталья Владимировна, оперативный штаб возглавляет первый вице-премьер Куатай Ильичевич. Они работают в тесной координации с комендатурой. Одним из первых приказов коменданта в прошлую среду, как было введено ЧП, были приказом утверждены разрешенные виды деятельности, куда включались все, что связано с продовольствием, медикаментами, объектами жилищно-коммунального хозяйства, банки. И вот действительно в первые дни возникли проблемы, но вот уже к субботе-воскресенье основные ассоциации поставщиков, дистрибьюторов продовольствия, мукомольные предприятия, крупные торговые сети, они получили пропуска. Я сам контролирую этот процесс. Электронный штаб подключился к работе. Выдача электронных пропусков в каком периоде временном планируется? Выдача электронных
пропусков возможно с сегодняшнего дня. То есть сегодня вот эта система начала работать. Она предусматривает подачу заявки в режиме онлайн. Заявка рассматривается в течение 24 часов, и при одобрении на выдачу пропуска передается QR-код, который самостоятельно распечатывается субъектом бизнеса, приклеивается к транспорту, и на блокпостах этот QR-код считывается и подтверждается. А считывающее устройство и система уже готовы? Тестовый режим прошел? Тестовый режим прошел, сейчас идет работа по обеспечению всех блокпостов соответствующими считывающими устройствами. Их закупили или через телефон, через мобильную связь? Как это будет осуществляться? Я, можно этот момент уточню вам потом? Да, полную информацию нужно предоставить. Хочу еще Хорошо. отметить, да, вот, пользуясь возможностью. Дело в том, что недавно вызвало большой резонанс ограничение журналистов многих частных организаций, в том числе, освещать процессы. Я считаю, что в данной ситуации, безусловно, риск распространения фейковых новостей и так далее, он должен в соответствии с законодательством наказываться. Это происходит. Но вместе с тем ограничивать нельзя доступ к информации. Как только были ограничены определенные СМИ, это породило некоторый вакуум информационный, и стало больше домыслов, различных неправильных высказываний, информации, и это действительно может привести к ненужной панике. Я считаю, что к журналистам должны быть определенные понятные требования, аккредитации, но ни в коем случае не ограничивающие. И по законопроекту хотела вот один момент уточнить, это к инициаторам, да, законопроекта. Уважаемые коллеги, вы вносите пакет закона, в том числе закон о регламенте. Закон о регламенте, который предполагает в режиме чрезвычайной ситуации, обстоятельств непреодолимой силы или чрезвычайного положения, внесение без рассмотрения в 3 чтениях законопроекта, да, то есть срочная процедура. Я считаю, что это оправдано, поскольку у нас очень многие сейчас законопроекты требуют срочного рассмотрения, но мы не можем действовать. Единственное, вы предлагаете такую редакцию. Рассмотрение проекта закона по стабилизации социально-экономической ситуации в связи с введением ЧС и ЧП. Я письменно внесла предложение, но сейчас к вам придет дополнить в связи по стабилизации социально-экономической ситуации, а также по вопросам правопорядка и безопасности, поскольку это сопряженные нормы, и будут вноситься определенные поправки в кодексы. И нам эта поправка, она действительно на сегодняшний момент значима, да, важна. То есть я письменное предложение дала, и сейчас хочу ваше мнение услышать или поддержку по данной норме. Спасибо. Рахмат, Наталья Владимировна, сунушыңызды еске алабыз. Кейінгі сөз анда Мират Қанатбековичте. Рахмат Сергеевич. Бардығыз уже ковидті обсуждать еткеннен мен де ошоны сунуштарымды айтып коеюн дедим эле. Расмий тилде болуп, расмий тилде айтып коеюн. Евгений Шамшидинович, я думаю, что мы сегодня не должны думать только о том, что в период карантина, что мы будем делать. Сегодня мы должны учитывать то, что происходит в мире. Сегодня та ценовая политика на мировом рынке по нефти, какие экономические последствия дает пандемия. Все эти факторы мы должны учитывать и принимать эти меры. Сегодня вы опубликовали план правительства по антикризисным мерам. Я думаю, вы там тоже были такие декларативные слова по поводу обратиться к Нацбанку, обратиться к банкам, но при этом у правительства конституционным законом закреплены полномочия, по которым они должны определить конкретные меры, такие как сегодня МСБ страдает. Вы в своей информации говорите о том, что практически вся валовая продукция страны, 42%, все зависит от столицы. Регионы по проценту указали. Весь этот МСБ сегодня стоит. Мне надо давать не отсрочку по налоговым платежам, а на 6 месяцев или до конца этого года налоговые каникулы до МСБ. Оборот нам, вот у нас закон, он определен, допустим, до 8 миллионов сомов. Мы налоговые каникулы им должны предоставить. Для чего это необходимо? Сегодня вы, думая о том, что эти налоги соберете, вы эту налоговую базу завтра не обнаружите. С одним условием, что этот МСБ сохранит свои рабочие места. Должны заключаться либо контракты, либо условия, что не менее 85 или 80% субъект МСБ сохраняет,
вы ему предоставляете налоговые каникулы до конца года. Рабочие места. Ертең жұмыс орны жоқ болған, көшеге шығады, өкіметте жоғарғы кеңесте ешкім керек жоқ болып қалады. Потому что не отсрочки надо давать, а налоговые каникулы. Нам сразу надо необходимо думать о 2021 году, где мы должны принять радикальные меры сегодня. Мы должны по целым отраслям экономики давать налоговые преференции, каникулы. Для того же МСБ. Вообще освободить или снизить, или зафиксировать налоги. В сфере, там, допустим, строительства практически снизить на 50%. Но тоже при условии сохранения рабочих мест. По горнорудной промышленности. Не снизить, но вот, допустим, золото сегодня растет. Введите прогрессируемый налог. Азыр әрбір $50 унция қымбаттаған сайын $10, $5 налог қосып қойды на унцию. Сегодня золото дорожает, на золото повышайте, ставьте прогрессируемый налог, прогрессивный налог. На МСБ налоговые каникулы необходимо освобождать. На 2021 год вообще снижение налогов. По всем отраслям экономики надо делать освобождение. И снижение налогов. Только тогда мы сохраним рабочие места, стабильность и социально-экономическую стабильность в стране. Потому что сегодня уже МВФ дает свои цифры о резком снижении мировой экономики. Самая большая экономика мира, Соединенные Штаты, на 24% снижение идет экономики. Без влияния берет-то. У нас девальвация нашей национальной валюты уже идет. Ошон үчүн радикалдуу экономикалык чараларды кабыл алып пакет кылып алып келген жогорку кеңеш. Сегодня Конституция вам дала эти полномочия. Жогорку кеңеш самостоятельно не может принимать эти документы, эти законы. Только освобождение, снижение налогов может обеспечить стабильность страны. Поэтому я не согласен с теми декларативными вещами, которые сегодня озвучило правительство. Она абсолютно декларативная. Ни одной цифровой подоплеки, нет ни одного стимула для предпринимателя. По кредитам вы предлагаете отсрочить. Вы его опять же в долги вгоняете. Через месяц, полтора-два он же должен заплатить эти проценты. Он должен заплатить эти же налоги при условии, что сегодня его предприятие закрыто. Если вы банками договариваетесь, давайте им каникулы на какие-то налоги, на этот период действия чрезвычайной ситуации и чрезвычайного положения, чтобы они, в свою очередь, обеспечили налоговые каникулы по процентам этим субъектам предпринимательства. Сегодня этих мер мы не видим. Поэтому, Еркин Шамшутдинович, я письменно это все сейчас тоже мы готовим, группа депутатов, специалистов. Но вам тоже надо параллельно, если у вас есть рабочие группы, мы готовы помочь вам. У нас уже сегодня есть уже некие драфты по этим документам. Совместно, в быстром порядке, вот не знаю, нам уже озвучивать надо, да тем же в процессе мирового кризиса сегодня надо нам условия создавать, не оглядываться на соседей. Все границы закрыты, давайте тогда их предприниматель, аларда чакырайкан, везде налог төмендетей. И по $200 миллионов. Я вот, коллеги сказали, $200 миллионов необходимо договориться, привести в нашу страну. Сегодня мы в документе, который озвучили правительство, мы прочитали, ее необходимо для стимулирования экономики полностью вернуть сюда. И резервы Национального банка необходимо использовать. Рахмат. Рахмат. Мирон Хантбекович, кейинги сөз Орозбек Артелевичте. Уважаемые коллеги, уважаемые друзья, конечно, мы сейчас живем в очень сложном, трудном положении в отношении экономического и социального. У меня в основном вопрос налоговикам. Вот сейчас где-то 80-70% предпринимателей не работают. Не работает. То есть перестало поступать налог. И вопрос у меня. Вот вы говорите здесь, налог не отменяется, отсрочка будет. То есть значит, что в последующем налоговые службы, другие службы будут требовать оплаты с предпринимателей, с предприятий услуг, оплаты. За что?
Сейчас на данное время ничего не поступает. То есть на оплату земельного налога ничего нету, не сельскохозяйственного налога. Вот, например, парикмахеры не работают, салон красоты не работает. И чем же им оплачивать? Вы говорите. И вопрос, что-нибудь придумали ли, предпринимаете ли или предлагаете ли вы предпринимателям, как им платить в дальнейшем, оплачивать налоги, если у них нет ни копейки в кармане, не только на оплату налога, на житье-бытие. Вот это пока вот этот вопрос у меня. Уважаемый Орузбек Артелович, вопрос насчет налогового обязательства. Налоговое обязательство возникает исходя из осуществления экономической деятельности. Если субъект не осуществляет экономической деятельности, соответственно, не возникает налоговое обязательство. Раз. Второе. То, что касается налоговой задолженности, налоговая задолженность возникла исходя из сделки, которая была до чрезвычайных ситуаций. То есть экономическая деятельность осуществлена, выручка есть, налоговые начислены, должны были платить, но из-за ситуации остановилась. Что мы имеем? В планах первоочередных мер правительства предусмотрено первое – приостановить начисление пени по налоговым обязательствам, которые возникает в период действия ЧС и ЧП. Это первое. Второе. Отсрочку мы даем по кодексу, действующему кодексу предусмотрено только на основании банковских гарантий. Хотя в действующем кодексе предусмотрено, что до 1 миллиона сомов районные городские управления дают и сейчас. Выше 1 миллиона дают, то есть руководство ГНС. Дело в том, что самый главный здесь критерий – банковская гарантия. От банковской гарантии получать у предпринимателя тяжело было. Сейчас в данном законопроекте банковскую гарантию снимаем, и решение принимается уже правительством. Это многое. А то, что касается сейчас, многие субъекты остановили экономические деятельность, соответственно, не возникает налоговое обязательство, им платить, мне кажется, нечего. Каулу Рушарович, я понимаю. Я работал сам много лет предпринимателем и понимаю, когда возникает налоговое обязательство, когда нет. Вот в данное время, как определите налоговое обязательство? Вот как определить? По каким параметрам, по каким точкам определить, что вот предприниматель за этот период форс-мажора не работал, и сколько он должен платить. Вы говорите, что в любом случае вы должны платить. Определить какую-то сумму. Но для этого нужно же определенную разработать какую-то методику, систему тем предпринимателям, которые не работали. Например, скоро наступит квартальные, месячные отчеты, отчет на землю, отчет на несельскохозяйственные земли и так далее и тому подобное. Как же этим заниматься? По-старому мы работали согласно налогового кодекса, правильно? Согласно налогового кодекса все там рассчитано, сказано. 10%, 7% и тогда 1%, патент столько процентов. А в данной ситуации, если у него не поступает ни денег, ни копейки, как здесь некоторые товарищи мои сказали, оплатить зарплату нечем. Учителям, которые сейчас не работают, охранникам, уборщикам, дворникам, которые работают, например, на рынках больших. Вот Дордой закрылся, там 30 в месяц, раньше я помню, когда-то такая цифра была, в месяц платили 30 миллионов сомов налогов. А там какой контингент, количество людей? Как им оплачивать, когда там не поступает ни денег, ничего? Вот такие вопросы надо ясно, точно разъяснить предпринимателям, чтобы они знали. Вот, например, а потом придут, уважаемые наши налоговики, когда они приходят, они не считаются с предпринимателем, как зарабатываются деньги,
откуда зарабатываете деньги. Вот платите согласно налогового закона, кодекса платите. Как в этих случаях нам быть? Уважаемый Орзбек Артелович, хозсубъект, который работал в течение марта месяца, допустим, раньше получал 1 000 000 сомов за месяц, а этот раз получился из-за ЧПЧС, получил 10 тысяч, хозсубъект, во-первых, ведет у себя учет, обыкновенный бухгалтерский учет 1С. Первое. Второе. От фактически полученных выручки будет начисляться налоги соответствующие, по соответствующим видам и срокам. Тут нет вопросов. Соответственно, налоговый орган, когда проводит проверку в последующем, они обязательно учитывают этот момент. Тут проблем я не вижу вообще, абсолютно. Кабул Кушвахович, я вас уважаю, вы сильный налоговик, но как можно учитывать, например, получал 10 тысяч, да, вы говорите, а сейчас как можно это учитывать? Фактически, как можно получить? Вот вы придете и скажете, вы должны были получить вот столько и сдать вот столько. Но в данной ситуации у него ничего не получается. Клиентов не то, что меньше, нету. Клиентов нету, людей нету, цены повышены. И как нам быть предпринимателем? Вот, например, парикмахерские, взять простые парикмахерские. Стричься люди. Орозбек Артелович, Дастан Далабаев сұранып ушул суроого мен биз инициатор катары, комитет катары биз киргиздик ошого мен жооп берип коеюнчу. Да. Здесь Орозбек Артелович. Да. Дайте мысль. Дастан Далабаевич, конечно, он много знает, много говорит. Я очень редко говорю. Немножко уважьте. А я могу вас и за стенами выслушать. Поэтому вот парикмахер. Сейчас люди не ходят стричься. Не от того, что денег нет, а от того, что боятся. Закрыто, не работают. Что делать? Вот такие ситуации. Поэтому мне хотелось бы, чтобы руководство экономики, вы какие-то рекомендации дали нашим предпринимателям, чтобы их и так не зажимать. И так у нас оплата налогов хорошая. По соцфонду большие оплаты у нас. По недвижимости большие оплаты. Поэтому вот это бы вы какую-то рекомендацию придумали бы нам, предложили бы, людям мы объяснили бы. И да, вы сколько, вот, например, я, например, как предприниматель сейчас не знаю, как платить, потому что там никого нет, деньги не платят. Из чего платить? Скажите, из чего платить? А мы даже вот недавно кто-то из наших уважаемых депутатов сказал, давайте по 5000 будем платить людям, которые каждый день на улице стояли, получали по 200-300 сомов и домой кушать носили. Такие же были. А сейчас у людей ничего нету. А потом наши уважаемые придут, скажут, давайте нам платите налоги. Я понимаю, налог надо платить. Но из чего? Но надо быть реально подходить к этому. А не так, давай. То уважаемые налоговики, уважаемые таможни, уважаемые наши соотечественники, просто просьба. Я болею за Кыргызстан. Потому что, когда у нас есть, мы даем, но когда нету, мы бастуем. У нас революция происходит потом. Потому что нам нечего давать и кушать. Вот сейчас у людей появляется ни денег, ни муки, ни сахара и туда и так далее. Вкратце это, вот это. Рахмат. Извините, если что-то лишнее сказал. Айнара Шерматовна, сөз сізде. Рахмат. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт мүчөлөрү. Орозбек Артелович, микрофонду өчүрүп коесуз. Мен айтайын деген нерсе, мына 139 статья боюнча айтайын дедим эле, 5-пункту сунуштап жатасыздар. Мына 5-пунктта ал жеткиз күч учурунда өкмөт ишкерлерге салыктык санкция колдоно албайт деп көрсөтүлүп жатасыздар. Бул учурда өкмөт ал жеткиз күч экономиканын кайсы тармактарына салыктык санкция колдонулбай турганын аныкташ керек. Эгерде ал жеткиз күч ишкердиктин кайсы бир түрүнө таасирин тийгизбесе, анда ал салык мыйзамын бузган үчүн дагы толук жооп бериши керек. Урматтуу салык
жетекчилери. Бардык экономиканын тармагына бере турган туура эмес. Өкмөт кайсы тармактарда ал жеткизгүч түздөн түз тийгенин аныктап, тизмектеп бериш керек, урматтуу Салет Надырович. Кайсы жерде мына бүгүн иш жүрбөй атат, кайсы жерде салыкты алсак болот деп. Ушундай бир неме барбы тизмек? Урматтуу Кабыл Кышбакович. Айнура Шермоватовна, бұл 139 беренин 5 пункты боюнча жазылып турат. Бұл Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн чечими менен. Биз ошол Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн чечиминде биз сиз айтылган жагдайларды эсепке алабыз. Эми ошону аныктап туруп беришиңиздер керек. Биз дагы комитеттен карап коелу, урматтуу Салет Надырович. Кайсы жерде түздөн түз тийгизип атат, кайсы жерден тийбей аткан бизнести карашыбыз керек. Тизмекти эмки жыйынга такташып алып келиңиз, өкмөт деле сиздин сунушуңуз менен берет да, туурабы? Макул, рахмат. Андан кийинки суроо мына улуттук банктан барбы, жокпу? Мына доллар 15%-тен 18%-ге чейин Улуттук банк жок. Жок ба? Эч кимиси келбедиби? Эмне себептен? Чакырылды эле бүгүн? Айнур Шерматовна. Чакырылган эмеспи? Форс-мажорный условия мен түшүндүрдүм. Улуттук банк мына коммерциялык банктарга өзүмдүн сунушумду да бердим. Мына ставкалары боюнча дагы кредитный каникул дагы бериш керек. Андан тышкары мына элде көп түшүнбөстүк суроолор пайда болуп, баары чалып атат, жазып атат, көп кайрылып атышат элдер. Коммерциялык банктар, кээ бир банктар проценттин ошол эле 3 айга каникул бергенден кийин 3 айдан кийин кайра эле көбөйтүп начисление болду деп түшүндүрүп атат экен. Ушул иштерди өткөндө эле 2-3 жума мурун комитетте айттык эле, эл менен түшүндүрүү иштерин жүргүзсүн, коммерциялык банктар менен сүйлөшсүн деп сессияда дагы айтканбыз. Бирок бүгүнкү күнгө чейин элдин кайрылуу өтө көп. Көбү түшүнбөй атат, кандай болуп атат экенин. Же өздөрү түшүнбөй атабы, же или специально мындай бек кылып атышат, түшүнүксүз да. Эгер мындай учурда ушундай абалга алып келе турган болсо, аларга керек болсо, уголовный ответственность дагы караш керек. Эгер болбой турган болсо. Андан тышкары дагы айта турган нерсе мына Финнадзорго, урматтуу министр экономики. Айта турган нерсе мына ломбардтар дагы бүгүнкү күндө элдерди тындырбай атат экен. Келип төлөй кал, опять же, мына дүйнөдө эмне болуп атат, кандай болуп атат, ошолорду дагы ломбардтардын тизмегин алып, ар бири менен иш жүргүзүңүздөр, урматтуу Финнадзордун жетекчиси. Чалып атат элдер, кайрылып атышат, жазып атат. Мындай ситуацияда же көчөгө чыга албайт экен. Бир жагынан скопление адамды да токтотсун деп атабыз. Андан тышкары мына банкта иштеген кызматкерлер дагы кайрылып атышат. Биз деле ошо непосредственно ошол адамдар менен иш жүргүзгөнгө туура келип атат. Мы же тоже не застрахованы, я боюсь дегенге чейин болуп атышат да. Коркуп атат эл чынында. Эми азыр көрүп атасыздар дүйнөдө кандай болуп атканын. Бизге дагы мына 3 ай кийин келип атат, бирок тем не менее коркунучтуу да. Ошон үчүн мына Финнадзор боюнча мен айттым, иш жүргүздүңүздөрбү? Бүгүнкү күндө канча ломбард бар? Аларга бир иш чара жүрүлдүбү же жокпу? Рахмат, Айнур Шерматовна. Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасы боюнча 308 ломбард иштеп жатат. Мына кырдаал башталгандан бери биз аларга баардыгына рекомендательный кат жөнөткөнбүз. Бул жактан дословно окуп коеюн. В связи с сложившейся ситуацией и минимизацией негативных экономических последствий Госфинадзор рекомендует ломбардам и организациям до снятия ограничений рассмотреть вопрос реструктуризации выданных займов. Ошондо сиз айткан эгер ушундай факттар бүгүнкү күндө болуп атса, кайсы ломбард кандай деп атат, сиз бизге берсеңиз биз ошого реакция кылабыз. Бирок баардык ломбардтарга ушундай суу жөнөтүлгөн уже. Алар баардыгы ошол машина боюнча колдойбуз деп айтышты дагы. Алар менен түзүгүрөөк иш жүргүзбөсөңүздөр болбойт. Кайсы ломбард экенин мен тактап туруп айтып коем сизге, бирок негизи Кыргызстан боюнча эле ошондой абал. Буга чейин элдин баары көбү ломбардтан акча алмай адаты бар биздикилердин, элдердин. Ошолор азыркы бүгүнкү күндө баягындай кыйналып атат. Анан дагы бир айта турган нерсе, улуттук банкты эртең сессия болсо чакырыңыз, айта турган нерсеңизди айтайлы. Эркин Шамшудинович, мына жазгы талаа иштери боюнча да сурайын дегем.
жанагы льготный кредитование, льготный финансирование эмне болду? Бүгүнкү күндө канчалык деңгээлде иш башталды? Бул айыл чарба каржылоо 8 деген программа февраль айында эле иштеп баштаган, насыялар берилип баштады. Бүгүнкү күндө канча сумма мен тактап берейин, Айнура Шермаматовна, а так жүрүп атат ал иш боюнча. Анан могу блокпост өзгөчө кырдаалан абал кээ бир райондорго кирип ошол блокпосттордон анча-мынча көйгөйлөр болду, бирок бүгүн дагы кече штабта каралып, ал дагы маселе чечилип атат. Үрөөн боюнча, мына запчасттар боюнча маселелер чечилгенби? Акча каражатынан тышкары дагы. Эми бүгүнкү күндө мына акыбалды көрүп атабыз дүйнөдө. Продовольственный безопасностьты абдан жакшы карабасак, азык-түлүк кандай өндүрүлөт, канчалык планово кетишибиз керек, план түзүп, кайсы жерде кандай продукцияны өндүрөбүз. Ошол боюнча дагы бир түзүгүрөөк иштеп койсоңуздар. Анан бул жерге алып келсеңиздер, кандай иш жүргүлөөнүн. Жарайт. Рахмат. Рахмат, кийинки сөз Абдумаш Лелезовичте. Рахмат, Владимир Абдуллаевич. Уважаемые коллеги, сегодня уже неделя, как введены карантины. Я думаю, все меры, которые принимаются правительством, они как бы своевременные, но в то же время вот, у меня вопрос такой, кто может ответить в правительстве? Импорт продовольствия вот за это короткое время, она сокращается или на том же уровне? Кто может сказать? По продуктам питания, по некоторым позициям, наоборот, идет рост. Это зерно и мука. Мы сравниваем вот январь-март, 3 месяца 2020 года с 3 месяцами прошлого года. По растительному маслу, муке, зерно, мука в первую очередь, растительное масло, импорт увеличивается. По муке, зерну порядка там где-то 40-50% объема больше сюда поступает. Но это, видимо, связано с тем, что здесь спрос резко вырос. За последние дни начало импортироваться еще картофель и сахар. Здесь картошка в цене выросла, это, видимо, тоже с этим связано. Картошка начала тоже поступать. Спасибо. Я это спрашиваю специально для того, чтобы у нас, у населения не было панического страха перед тем, что у нас будут проблемы с продовольствием. Это очень хорошо, что с импортом все как бы остается как есть, да? И второй вопрос такой. Сейчас идут весенние полевые работы. Вот, даже у нас вот сегодня президент особо так призвал, значит, чтобы ни в коем случае не сорвали посевную. Что вы можете сказать по этому вопросу? Относительно весенних полевых работ, с февраля месяца вступила в силу программа финансирования сельского хозяйства по льготному кредитованию. Все запланированные работы по линии Министерства хозяйства ведутся. В связи с введением режима ЧС и ЧП в отдельных районах возникли проблемы с ограничениями по передвижениям сельхозтехники, по передвижениям хозяйств для приобретения запчастей для сельхозтехники, семян. Но вот эти вопросы вчера на штабе были рассмотрены и дано поручение, чтобы именно в отношении сельхозпроизводителей был зеленый коридор. То есть на сегодняшний день ни с топливом, ни с запчастями такой проблемы уже как бы не стоит, да, решается все это? Не скажу, что нет проблем, но проблемы решаются. Есть задачи, мы их решаем. По ГСМ нету вопросов. Потому что у нас население в основном, это все-таки большая часть населения это сельчане. Это очень важно, чтобы посевную ни в коей мере не сорвали. Вот. И эти проблемы, которые вот сегодня неделю, как на карантине, как я уже говорил, я думаю, у правительства есть еще достаточно времени. Те вопросы, которые касаются экономики, действительно разработать хороший антикризисный план, программу, и завтра мы должны обсудить на палате. Спасибо. Онда
Акылбек Сөнбеков сөз сурап атат, урматтуу депутаттар. Урматтуу Салим Назарбаевич, урматтуу коллегалар, мен бүгүнкү киргизген мыйзамдар боюнча эле вот в статье 29 в случае признания правительством возникновения обстоятельств непреодолимой силы государственная налоговая инспекция Кыргызской Республики имеет право да. Кошуп койсок, ошондой эле 8 статьяга социальный фонд боюнча өзгөртүүлөрдү киргизип атабыз. В случае тоже признания правительством непреодолимой силы, социальный фонд имеет право принимать на определенный срок решения об освобождении индивидуальных предпринимателей и юридических лиц. Здесь надо добавить и юридических лиц. И юридических лиц. Тоже, чтобы социальный фонд сам принимал решение. Статья 8. Социальных страховых взносов, там вносятся изменения. В случае признания правительством республики возникновения обстоятельств непреодолимой силы, социальный фонд Кыргызской Республики имеет право принимать на определенный срок решения об освобождении индивидуальных и юридических лиц, или как там тут, юридически надо посмотреть, от уплаты страховых взносов. Ушу тактолорду, ушу закондорго киргизип койсок, закондорду колдойбуз. Анан статья 139 дополнить частью 5 да берген экенсиңер, обратно по решению правительства. Здесь не принимается по решению государственной налоговой службы. В зависимости от суммы, вы там укажите, раньше у нас четко это было прописано. Район, область, город и республика. Вот здесь, чтобы каждый из вас принимал. И по срокам, вот здесь я уже точно какая статья нету, но в течение 10 дней. А вот статья 79. Порядок условий предоставления отсрочки. В случае, если в течение 10 дней Государственная налоговая служба не ответила или не отвечает, налогоплательщик получает отсрочку автоматом. Считается, что налогоплательщик получил отсрочку. И просьба, я тут не вижу, где ваше программное обеспечение не должно считать пени и штрафы, уважаемые коллеги. Мы по законам пытаемся сделать, а так надо, или порученческим пунктом надо сделать, чтобы айтишники пересмотрели все эти варианты, в связи с принятием этого закона, чтобы программа она не насчитывала. Потом только через суды есть возможность их оспаривать. Чтобы таких трудностей у нас с вами не было. И последнее, уважаемые коллеги, я хотел бы, чтобы к завтра, возможно, кто из вас будет докладывать этот законопроект, дали бы нам заключение или свои предложения по возможности предоставления кредитов на 3 месяца на заработную плату бизнесу без процентов. То, что сделала Россия. Второе. Не наша эта война нефтяная. Между Россией и Саудовской Аравией идет война. Нефть упала до 19 долларов сейчас уже. В Белоруссии резко снизились цены на нефть и солярку. Резко снизились. Вы можете сами в этом посмотреть. Поэтому просьба провести переговоры с ними. Российская Роснефть компания, она опубликовала свои данные, может быть, это интернет-источники врут. Себестоимость бензина составляет 12 долларов. Почему тогда у нас цены не снижаются? Как продавать нам? Они готовы продавать нам за доллары. За рубли не хотят. А теперь и цены снижать не хотят, что ли. Так надо нам побыстрее с этим разобраться. Последнее. 35% по долларам кредитов. Всех кредитов 35% это в долларах. Около 2000 компаний, все они задействованы в это, которые 70% платят налоги. Поэтому просьба завтра тоже правительству высказать свою точку зрения. Зафиксировать на 80 сомах курс доллара. Свыше все эти деньги просить помощь у России. Чтобы бизнесу мы оказали, если будет свыше 80 сом, мы могли получить целевые деньги у России. Это не наша война, еще раз говорю. Но мы вместе с ними воюем со всем Западом. Просьба целенаправленно помощь оказать именно вот в этой валютной борьбе. И последнее, да. Последнее. Мы просили, парламент весь просил уже у премьер-министра на 3 месяца заморозить все процентные ставки у коммерческих банков. У вас обратное слово рекомендовать Нацбанку, коммерческим банкам и так далее. Мы просили заморозить проценты на 3 месяца и сделать отсрочку на 3 месяца.
Потом вернемся к этому вопросу еще раз. Сумма какая потребуется для компенсации коммерческим банкам? Плюс сумма какая нужна для кредитов для наших людей? По Бишкеку только около 25 тысяч таксистов выходило на работу. 10 тысяч бусиков. Все эти компании хотят им выплатить зарплату, но не с чего. Поэтому Россия пошла на этот шаг, дает кредиты без процентов на заработную плату. Вот эту работу надо сделать. И последнее, уважаемые коллеги, я предлагаю штабу не увлекаться составлением списка нуждающихся. Они у вас должны быть априори. Уже 30 лет Министерство социального труда в районной сети защиты социальной. Если вы сейчас начнете уточнять списки с местными органами власти, 1 300 000 семей все будут нуждающие. Поэтому, чтобы туда попасть, нужно очень-очень сложный механизм. Есть у вас списки? Я вот письменно прошу. Завтра тоже предоставьте мне. 17 тысяч нищих и 220 тысяч бедных. Обратно не даете мне эти списки. Спасибо. Я хотел бы, чтобы план мероприятий все-таки вы не тот, который для прессы, может быть, вы озвучили. Конкретно, какой у вас есть механизм? Мы же вас сформировали, правительство. Дайте с расчетными, с технико-экономическим обоснованием. Какие потери будут у бюджета, у бизнеса? Спасибо. Достан Далабаевич, что sizde? Я хотел на некоторые вопросы ответить, поскольку мы вместе с правительством эти предложения прорабатывали. Здесь в статье 29 дается право правительству снижать ставки по налогам. Кабыл Хужбакович, вы вот это бы сказали бы, и все, у вас же есть это, будет право такое. Вот и все, если надо будет, не надо будет, а по каким-то отраслям вы обязаны будете это сделать. Так что мы вам это право даем. Что касается решения налоговой службы, здесь как бы я боюсь, избирательность начнется. Если мы налоговой службе даем право решать, кому-то дадут, кому-то нет. Лучше постановление правительства будет, и там уже будет указано не конкретно какому-то юридическому лицу, а по отраслям опять же. Это, по-моему, будет правильно. Чем сейчас мы налоговой службе дадим, начнется заявительный принцип. Заявительный принцип означает, что все должны в очередь пойти, заявление писать, а это еще хуже. Лучше пусть правительство примет постановление, и все, и не надо никакого заявления писать. Вот, Санжар Тургожевич, верно же, правильно я говорю? Да, согласен. Но просто сейчас мы начнем, сейчас если мы налоговую дадим, они, поверьте, на местном уровне начнут заявление принимать. Это такой ад начнется просто. Кому-то дадут, кому-то нет, потеряют заявление. У кого-то деньги возьмут, сейчас вот, как говорят, за некоторые пропуски уже брать начали. Поэтому я боюсь, что вот такой же кошмар начнется. Пусть будет постановление, и все будут видеть, кому дали, кому не дали отсрочку. Или то же самое освобождение, или снижение ставок. Вот. Поэтому, уважаемые депутаты, у меня большая просьба, вот этот законопроект, принять его, да, ну потому что сейчас мы, если начнем правки вносить, до завтрашнего дня не успеет ни перевод, не успеет, ни сотрудники, это все затянется. Я понимаю, что предложение 1 000 000, давайте лучше как-то, я не знаю, будем обмениваться идеями и напишем, мы сейчас вот этот закон как примем, мы сможем с вами в 3 чтениях принимать уже поправки одновременно. Большая просьба. Спасибо. Я так понял, мои поправки вы не хотите ставить на голосование, что ли? Ахлы Өксөнбекчем лингвисты, экспертизалар ертеңге успеет. Жоқ, ГНИге беріп қойылды. Это же деньги, которые должны попасть в бюджет, ребята. Мы же не можем оптом предоставлять им эти все вещи. В любом случае заявление должно попасть в налоговую службу, они должны рассмотреть, и потом они должны им это все дело предоставить. Какое решение? Правительство обратно решит, уполномочить орган, государственную налоговую службу, сделать анализ и юридически все зафиксировать. Ахмед Усмекович, может быть, все-таки пока оставить вот это решение, чтобы это было за решением правительства. Безусловно, заявления будут получать налоговики. Потом будем анализ по каждому сектору проводить, и постановление правительства будем принимать ее. Вы за сколько минут или за сколько дней, годов вы принимаете постановление правительства? Постановление вот в режиме ЧП мы буквально за 1-2 дня принимаем.
Постановление правительства. Я не хотел этих многоступенчатых, все равно я как работник налоговой службы знаю, они заставят налоговую службу собирать эти все заявления. Потом еще одна ступенька появится в правительстве. Правительство тоже хитромудрые сидят, которые занимались всю жизнь освобождением от НДС и только за взятку. Некоторые члены Минэкономии, правительства, некоторые сотрудники аппарата. И это все в это упрется. Так неужели лучше сразу налоговую сдали заявление, через 10 дней он получил отсрочку вне зависимости от того, какая отрасль это, не отрасль. Я упрощаю саму систему принятия решений, уважаемые коллеги. Сейчас есть возможность, зачем экспертизу делать? Мы даем налоговой службе и социальному фонду прямые это их обязанности, они за это заработную плату получают. Никаких штабов, никаких правительств. Налоговая отвечает за сбор, она предоставляет отсрочку. Спасибо. Искендер Төребаев, сөз сізде. Мен де ушул маселеге кошулуп кетейин деп атам, өзүм оюмда. Акыл берсем, физический лицалар боюнча налоговый службага берсе болот. Индивидуально ар бир киши боюнча булар патент берет, башка чечсе болот да. Юридический лицаны өкмөткө калтыралы, а физический лицаны налоговый служба что непосредственно өзү чече берсин да. Ошол менимче туура болот. Юридический лицада действительно көп вопрос чыгат, башка болот. Да, ошого юридический лицаны оставим правительству, а физический лицаны налоговый службага прямо берсек деген сунушта. Рахмат. Мирон Қанатбеков, сөз сізде. Мен сурана телемде ушул мойдон эле өкмөткө тапшырып берели. Бекеринде канчалык көмчө көп отсылка болсо, ал көбүндө эме коррупция болуп башталат да. Это бланкетные отсылочные нормы полностью коррупциогенные. Биз жанагы мен Дастан Далбаевичтин колдойм. Мы по отраслям либо по обороту должны освободить. МСБ, там, не знаю, до 3 миллионов мынчадан бошотулат, до 8 миллионов мынчадан бошотулат, оборотко жараша, же башка бир эме жолун караса болот. Бирок биз ар бир салык инспекторго же анын начальнигине бергенде, анда чоң очередь менен анан шеринелер башталат да. Ошон үчүн отсылочный нормаларды аз токтотуп турса. Туура айтасыз. Орозбек Артем, сөз сізде. Уважаемый Дастан Далабаевич, вопрос очень серьезный. К этому вопросу надо подходить очень серьезно. За каждым этим стоит личность, человек, индивидуальный предприниматель. Поэтому то, что вы говорите, передать это все правительству, ну, при правительстве есть налоговая. Я предпочел бы налоговую, потому что опыт, практика налоговой намного больше и лучше. Как сказал Каюпол Аксакал, это правильно. Аксакал деп койдум, я имею в виду в этом, в работе имею. Поэтому то, что вы говорите, что то, что быстро-быстро, пусть кучка будет или что будет, но люди должны платить. Индивидуальные предприниматели должны правильно платить. Вот, например, определить сумму оплаты, это будет большой вопрос. Как мы определить индивидуально, как они определяют сумму оплаты, которых нету, которые не поступают, из каких надо определять? Дастан Далабаевич. Вот, например, скажут, придут, вот, оплатите налог на прибыль. Из чего надо определять? Орозбек Артемович, рахмат. Кабыл Кушпакович, сиздин сунушуңуз бар, ой пикириңизди өзүңүз билдирип кетесизби? Айтылган сөз боюнча. Салык кызматы. Сайдин Абдраевич, урматтуу депутаттар, рахмат за поддержку. Бул 29 статья жазылып турат, правительство Кыргызской Республики в случае возникновения обстоятельств непреодолимой силы имеет право принимать на определенный срок решения. Я думаю, что на уровне правительства принять решение это более оптимальный, эффективный, реальный и практичный будет. Рахмат. Это наше мнение. Рахмат. Эркин Шамшидинович, мына өзүңүз көрдүңүз, комитеттин мүчөлөрү, депутаттар тарабынан мына мыйзам долбоорунун экинчи окуусунда аябай жакшы пикирлерди, сунуштарды депутаттар бердик. Бүгүнкү күндүн талаптын ылайыгына жараша бүгүн бердик. Мына бүгүн катышып аткан депутаттар да, башка депутаттар да бүгүн өзүнүн сын пикирлерин, ойлорун, сунуштарын берди. Ошону эске алуу менен мен ойлойм өкмөт туура кабыл иштейсиңер деген ойдомун. Эркин Шамшидинович, мен учурдан пайдаланып бир сизге айтып кетейин.
бүгүнкү күндө бардыгыбыз билип атабыз, продукциянын баардык продукты көтөрүлүп атат, тамак аш. Бунун баардыгы кесепети доллардыкынан болот да. Тамак аштын баарын сырттан алып келгенде доллардан алып келип атат да. Бүгүнкү күндө Казакстан un менен будайды экспортко чыгарууну токтотуп койду. Мына бүгүн 2 күндөн бери ишкерлер кайрылып атат, акчаны которгонбуз дейт. Казакстан айтып атат экен, эч кандай запрет жок, но неофициально уже бүгүнкү күндө 2 күндөн бери токтотуп койду, жүктөй албай атышат. Мурун зернону токтотуп эле, мына азыр унду да токтотуп коюптур. Ошондуктан өзүңөрдүн өкмөт, өзүңөрдүн деңгээлиңерде Казакстан менен чыгып сүйлөшүп, эми эрзесин алкагында болгондон кийин 3-чү странага бербесем бизге запрет болбош керек да. Ошону чечсеңиздер. Бүгүн мына чечебиз мындай кылабыз деп атабыз, буну эртең кармап турса да бир 5 күн, 10 күн кармаса эле ажиотаж кетти. Буну токтото албай калабыз. Мына бүгүн Кудайга шүгүр ишкерлер алып келип, өздөрү акчасын которуп, өздөрү алып келип сатайлы деп атышат, берейли деп атат, арзан кылып турупчу. Но бүгүнкү күндө ушундай шартка туура келип калыптыр да, ушуну өкмөт башчысына да жеткирип, өкмөт башы менен бүгүнкү күндөн калтырбай Казакстан менен сүйлөшүүнү чечип берсеңиздер деп суранып атышат да. Аны урматтуу депутаттар, кабыл кылышпак сөз сиздер. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, рахмат. Стенограмма үчүн азыркы каралып аткан законопроектке 2 статьясына сунуш берип койгонду уруксат этиңиздер. Бул 2-нчи пункт статья, 4-нчи статья законопроекти. Катыраак сүйлөйсүзбү? Иә. Катыраак. Микрофонго жакыныраак кылып. Аталып аткан законопроекттин 2-нчи пункт 4-нчи статьясына сунуштап атабыз. Срок исковой давности вынесения, вручения, обжалования решения органа налоговой службы прерывается в период обстоятельств непреодолимой силы, срок, определенный правительством Кыргызской республики. Бул кайдан чыгып атат? На данный момент Кыргыз поштасы токтоду, жумушун токтотту. А бизде апелляцион решениелер бар, аябай көп жалобалар платеждердики. Там 30-дневный срок предусмотрен, а сроки прерывается, почта не работает, мы не можем вручать, вот именно к этому касается. Туура айтасыз, бүгүнкү күндө областтардын арасында да байланыш жок, поштада кабыл албай атат каттарды. Да. И предпринимательге да жеткире албай атабыз, биз өзүбүз чыгара албай атабыз. Ушуну эсепке алат. Дагы бирөөсү, өзүңүздөр билесиздер, буга чейинки 2018-жылдан баштап единый бирдиктүү салык декларациясын салык кызматына өткөрүп алган. Ошол кезден баштап жана подоход налог начислениясы боюнча, поступление боюнча сумма декларацияда бир маселе болуп атат. Ошону биз мыйзамда азыр каралып атканына байланыштуу бир сунуштап атабыз. Бул редакциясы төмөндөгүчө да. Настоящий закон подлежит опубликованию в средствах массовой информации и выступает в силу с 1 апреля 2020 года, за исключением абзаца 2 пункта номер 1 статьи 5, который выступает в силу с 1 января 2018 года. 2018-ден бери тапшырган декларациядан подоход чыгып недоимка болуп, лицевой карточка пайда болуп калат атпайбы? Ошону жоюу максатында ушуну сунуштап атабыз да. Эң туура сунуштар деп элем. 2 пункт кабыл алып койсоңуздар. Рахмат. Милан Канатбек, сиз сурап атасызбы? Жок, мен бир нерсени тактап коюкчу, мен статьяны таппай жатам. 4-чү беренеде срок исковой давностига ортого үзүлдүү киргизип атасыздар. По налоговым задолженностям 6 жыл. По гражданскому законодательству тиги башка требования бар 3 жыл. А берде эмнеге аны алып салып атасыз? Общий порядок бар да. Ал жакта эмнеге ортого перерыв киргизип атасыңар? Ал мына карантин 15 күн болду, балким 1 ай болот, 2 ай болот. 6 жылга влияниясы барбы жокпу? Милан Канатбекович, можно отвечу? Что, да, исковая давность, срок исковой давности приостанавливается у нас. Правда? Бирайга. Это мы в гражданский кодекс выводите или куда? По гражданскому налоговому кодексу 6 лет же. В налоговый кодекс. Уважаемые коллеги, давайте. Или с изменениями и дополнениями, тогда давайте обсуждать. Или Дастан Далабаевич предложил вообще без ничего не трогать, поддержать правительство. Давайте одно из двух, да. А то мне не нравится правительство. Когда мы предлагаем, они не хотят, а когда они предлагают, мы должны захотеть, что ли. Тем более, Мирлан Канатбекович, специалист в этом вопросе, он даже не уловил, что вы хотите. Онда урматтуу депутаттар, Дастан Далбаевич баа сунуш айтты. Ошол сунушту биринчи добушка коеюн. Өзгөрүүсүз ушу боюнча кетиштин деген депутаттар добуш берип койгула. Каршы жокпу? Анда урматтуу депутаттар өзгөртүүсүз кабыл алуу боюнча сунуштар түштү. Сунушту экинчи окууда кабыл алууну добуш коеюн, добуш берип койсоңуздар. Каршы жокпу? Ооба. Анда урматтуу депутаттар, комитет төмөндөгүдөй корутундуга келди. Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына
Кыргыз Республикасынын салык кодексине, Кыргыз Республикасынын бузуулар жөнүндө кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоорунун аталышы жеңилбес күчтүн жагдайларына байланыштуу социалдык экономикалык кырдаалды туруктуштуруу маселеси боюнча Кыргыз Республикасынын айрым мыйзамдык өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору аталышы өзгөртүлсүн. Жеңилбес күчтүн жагдайларына байланыштуу социалдык экономикалык кырдаалды турукташтыруу маселелери боюнча Кыргыз Республикасынын айрым мыйзамдарды өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору жактырылсын жана экинчи окууда кабыл алуу Наталья Владимировнанын сунушу менен Кабыл Кушпаковичтун сунушун эске алуу менен экинчи окууда кабыл алуу сунушталсын. Туурабы? Каршылык жокпу? Жок. Жок, азыркы сунушун. Мен bir eме берип коеюнчу. Жалоба 30 күн. Урматтуу төрага азыр бул салык төлөөчүлөрүнүн үчүн болуп атпайбы? Салык төлөөчүлөр азыр апелляция берген жалобаны. 30 күн ичинде биз карап чечип беришибиз керек. Почта иштебейт. Эми ошо почта иштебеген үчүн биз чечип бере албайбыз. Мөөнөт өтүп атат. Бул салык төлөөчү үчүн апелляционный жалоба и всё. Ооба. Не исковой давность, апелляционный жалоба. Bir ayda караш керек деп булар. Bir ayda карай албайбыз. Почта иштебейт деп атат. Ош Бишкек боюнча бүгүнкү күндө байланыш жок. Жок. Срок өтүп атат. Талас көл боюнча, Нарын боюнча байланыш жок. Ошондуктан ошону киргизип атат. Ошо? Налоговая инспекция айтып атат, исковая давность, ал термин башка эмес. Эгерде алардын карыз муңун кароо боюнча, ал боюнча өзү административдик процедуралар жөнүндө мыйзам болот. 30 күн, 60 күн, андан кийин чечим кабыл болот. Ошол маселени же исковой давность. Калкышпак жооп берип коесузбу? Исковой давность. Апелляционка башка нерсе, не исковая давность. Жок, бул жерде мондай да. Гражданский кодекс 6 жыл. Бул налоговый кодекс боюнча. Ким? Налоговый кодекс боюнча исковой давность имеется в виду по термину в налоговом кодексе, не в гражданском кодексе. Здесь 30 дней всего лишь. В течение 30 дней мы должны рассмотреть апелляционную жалобу. Сейчас рассматриваем, но вручать не можем из-за того, что почта не работает. Срок идет, и все. Ошо срок. Она продлевается на срок. Урматтуу депутаттар, экинчисине кабыл алдык. Эми ушул эле мыйзам долбоорун өзгөртүүлөрдү киргизүү үчүнчү окууда да кабыл алууну сунуш киргизип атат. Каршылык болбосо бүгүнкү күндө мыйзам талабына ылайык. Каршылык жок үчүнчү окууда. Надо просто написать, что срок рассмотрения апелляционной жалобы не исковой. Да. Нет, апелляционный. Кабыл Кушпакович. Стенограмма. Апелляционную жалобу, да, турабы? Апелляционный жалоба. Апелляционная жалоба. Все. Жок, апелляционная жалоба. Апелляционный жалоба. Апелляционная жалоба. Апелляционный жалоба поштага кетпей ошол эле экен. Апелляционная жалоба. Анда урматтуу депутаттар. Болду да, такташтык. Анда урматтуу депутаттар ушул эле мыйзам долбоорун 3-чү окууда добуш коем, добуш берип койсоңуздар. Каршылык жокпу? Жок, анда комитет төмөндөгүдө корутундуга келди. Жеңилбес күчтүн жагдайларына байланыштуу социалдык экономикалык кырдаалды турукташтыруу маселеси боюнча Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актарына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору жактырылсын жана аны 3-чү окууда кабыл алуу жогорку кеңешке сунушталсын. Рахмат, урматтуу депутаттар, буну мен маселе менен келгендер бара берсеңиздер болот. Азыр күн тартибинде кийинки маселебиз да бар. Күн тартибинде кийинки маселе бул валюталык инфляцияга жана COVID-19 жайылышына байланыштуу терс социалдык экономикалык кесепеттерди азайтуу боюнча чаралар жөнүндө Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин токтом долбоору. Урматтуу депутаттар, бул токтом долбоорун жогорку кеңештин жыйынында аябай кеңири талкуулаганбыз. Талкуулап анан ошол жерде комитет депутаттардан көп сын пикирлер, сунуштар келип түшкөндө кат түрүндө бериңиздер деп кат түрүндө алдык. Андан тышкары отдел 365 барак экен. Ошол күнү стенограммада 365 баракты депутаттардын айткан сунуштарын баардыгын тактап, мына бүгүнкү жогорку кеңештин токтомуна киргиздик. Урматтуу депутаттар, токтом баардыгыңыз аргаңызга таркатылган. Ушуну бир карап көрсөңүздөр. Баардык депутаттардын берилген сын пикирлер, айтылган сын пикирлери стенограммада айтылгандарын эске алдык. Андан тышкары депутаттар кат түрүндө бергендерин да баарын эске алынды.
Долбоор боюнча жокпу? Каршылык? Анда добуш койсом болобу? Анда добуш коем, добуш берип койсоңуздар. Рахмат, анда жогорку кеңештин долбоорун. Буреке, біз беріп атпайбыз, разработать и принять комплексную антикризисную программу и предоставить для утверждения в жогорку кеңеште коёпчу. Буну? Не, вот. Жок, бул жогорку кеңештин эртең заседанияга кирет. Жок, разработать и принять комплексную антикризисную программу деп атпайбыз. Ошону внести на утверждение в жогорку кеңеште. Не пускай принимают, пускай у нас утверждают. Они сказали же, первый этап только приняли. Принять комплексный и внести на Булар эми иштедик деп атпайбы? Эми өкмөт иштеди деп бекиттикен да булар. Эркин Шамшудинович, разработать и принять комплексную антикризисную программу у вас разработана уже? Все есть, да, принято? Все, анда bunun кажети жок, анда алып турду уже. А смысл? Ну пусть будет, уже тоже не будет. Кете берсем, кашу масло. Не спортчисигине. Тура, анда добуш бердик, урматтуу депутаттар. Болду, анда урматтуу депутат, бүгүндө күн тартибинин маселенин баары каралды. Депутат Маматалиев сөз сүрүп атат. Азыр. Рахмат, Саид Абдыраевич. Урматтуу депутаттар, кечээ күнү карайым деген бир маселе көтөрүлүп атты эле, өкмөттө өзү суранып атты эле. Сатып алуулар мыйзамы боюнча, ошол боюнча сиздер кандай чечим алдыңыздар? Бүгүн карайбызбы, карабайбызбы? Өкмөт өтө суранды эле го, ошону карап бергиле депчи. Анткени силерге маалым болгондой, сатып алуулар мыйзамында ЧП анан ЧС деген түшүнүк кирбей калган. Ошолорду срочно киргизип бергиле. Биз айрым сатып алууларды ала албай атабыз деп өкмөт кайрылган болчу. Бизде мыйзам өзү бар эле да, ушул сатып алуулар боюнча. Ошол жака киргизсе болот эле өзү. Ошону боюнча жооп айтып коесузбу? Марлем Абдрахманович, кечээ күн тартибине, кечээ комитеттин кезексиз жыйынына карайбыз деп күн тартибине киргиздик эле. Андан тышкары мына депутаттардын ичинде көп сын пикирлер болуп, Дастан Далабаевдин да мыйзамы бар экен, сиздин да мыйзамыңыз бар экен. Анан көп карай турган пункттар аябай көп экен, оор экен. Ошондуктан күн тартибинен алып туруп, кийинки жумага караганда кеңири карайлы деп ошону чечилди депутаттардын. Көпчүлүк депутат менен ошондой чечилип калды. Эми каршылык болбосо керек эми өкмөт деле. Бир немеде, бир нюанс эле, биз эми аны шаштырган жерибиз жокпуз. Бирок өкмөт өзү шаштырган болчу, жардам берип койсоңор жакшы болот эле. Ушул учурга байланыштуу биз өзгөртүүлөр киргизип алсак деп өкмөт суранды эле. Түшүнүп турабыз, эми кийинки комитеттин жыйынына Кудай бурса киргизип карайбыз, жакшы. Өзүңүздөр караңыздар, өзүңүздөр чечим кабыл алыңыздар сиздерге. Өкмөт кетеликтечи, Эркин Шамшудинович. Тиги газдын баасы боюнча 69 сом 90 тыйын эле. Бүгүнкү күндө 82 сом менен дагы төлөй турган болуп калды. Өзүңөр газификация полностью өткүзүп баштадык. Шаардын тегерегин жыл массивтерин барды газга өттү. Айырмасы 12 сом болду. Эркин Шамшудинович. Ошол боюнча сүйлөшүүлөр жүргүзүп, бааларды фиксировать этип коюңуздар. Война будет обратно. Же рубльге өткүзгүлө, же болсо фиксация кылыңыздар. Быйылкыгачы. Бул абдан оор болуп атат мына жергиликтүү элге. Какта газификация бар, аларга оор болуп түшүп атат. Бар да. Ирлан Канатбекович, мына токтомдо, кабыл алган токтомдо ушул поручение бар. Бар, ушу газдын ценасын караган ушу бар. Ал бар токтомдо. Эркин Шамшудинович, сөз сурадыңызбы? Сөз сизде. Саид Абдыраевич, неме жанагы мамлекеттик сатуу алуулар боюнча мүмкүн болсо жок дегенде жана эки аспектин карап берсеңиздер жакшы болмок. Жанагы азыр өзгөчө кырдаалга байланыштуу мындай тез арада чечим чыгарып бир жанагы медикамент, анан ЧСК байланыштуу жабдыктарды сатып алганга ушундай маселелер улам күн сайын, саат сайын чыгып калып атат да, ошондуктан бизге ушу абдан маанилүү болуп атат. Анан да экинчи аспект бар эле. Азыркы мыйзамда мамлекеттик сатып алууларда ата мекендик өндүрүүчүлөргө до 20% деген бар экен да. Анан биз анализ кылып көрсөк, до болгон үчүн бул норма жакшы иштеп атыптыр да. Баягы мамлекеттик органдар сөздүн ачыгы ошол доого неметип эле кээ бирде киргизбей коет экен да биздин ата мекендик өндүрүүчүлөрдүчү. Анан азыркы убакытта ошолорго кандай бир колдоо катары до дегенди алып салсак, мындай ичине жолу кеңирээк болот деген ойда. Ошону бир сураныч. Балким ошо жанагы ушу эки эле аспектин карап берсек, калгандарын андан шашпай карасак. Эркин Шамшудинович, комитеттин кийинки жыйынына, кийинки вторникке
карап берели. Сиздер де баардык заключениеңизди бериңиздер. Келген заключение сизде. Заключение бардыгы бар. Бардыгы кер, анда кийинки вторникке карап берели, каршылык болбосо. Рахмат. Анда урматтуу депутаттар, бүгүнкү күн тартибинде каралган маселелердин баарын карадык. Рахмат катышып бергениңиздерге, ишиңиздерге ийгилик.